Бүгүн 9 декабр ак таңдай акын Алы Туткучевдин туулган күнү. Анын урматына анын өкүл балдары чакан кече уюштурган экен. Жүрүңүздөр анда дал ушул алп акындын туулган күнү кандай өтөт, сиздер менен бирге көрөлү. Алы Туткучев жана анын жубайы Жазгүл Жаманкулованын жалпысынан 25 өкүл бала, өкүл кызы бар экен. Жанында турган 13 өкүл баласы булар Бишкекте жашагандары, а калгандары болсо Кыргызстандын ар кайсы айыл аймактарында жашагандар. Анан эмесе белгилей кетчү жагдай, көрүүчүлөр, Алы Туткучев өзүнүн туулган күнүн өткөрүп атканын өзү билбейт экен. Бул демилгени өкүл балдары көтөрүп мынакей сюрприз болсун деп уюштуруп жатыптыр. Атабыздын атаалы жакшы көрөт баары, эл ичинде дайыма аман болсун жаны деп бүгүн чындап эле ал өзү туулган күнүн уюштурганды, такыр туулган күнүн белгилегенди абдан жаман көргөндө жактырып бербеген киши. Бирок ошондой болсо дагы ушул жарык дүйнөгө келген күнүн биз баардыгыбыз өкүл балдары, өкүл кыздары чогулуп бир жакшынакай бир маанай тартуулайлы деп чечип ынтымакташып бир келишимге келип олтурабыз. Себеби билесиздер эми, алы атабыз бүгүнкү күндө элибиздин төкүм акындардын алдыңкы сабында турган өзгөчө бир жакшынакай бир орду бар инсан. Биз ушул адамга элге жакшылык кызматын кылып аткан соң биз бир кичинекей болсо да бир көлдүн, деңиздин бир тамчысындай бир жакшы маанай тартуулайлы деп бүгүн өкүл балдардын, өкүл кыздардын баары чогулуп олтурат. Өзү дагы мындай чыныгы кыргыз атты аябай сүйөт, жылкы баласын сүйөт, өзү боз үйдү сүйөт. Ошондуктан биз боз үйгө атайын чакырып өзгөчө бир атка жакыныраак белектерди даярдап олтурабыз. Эмне себептен мындай белгилегенди жаман көрөсүз, себеби эмнеде? Анын себебин буюрса бир аздан өзү келет, дагы ачыгыраак айтып берсин, өзүнөн сурайлы. Биздин угушубузча эми жарык дүйнөгө келдик, жаратканга рахмат, ата энебизге рахмат. Бирок мен туулдум, мен ушул мен туулган күнүм деп мындай өйдө көтөрүлө бербейин, мен жөнөкөй бир пенде болоюн деген бир кичинекей жүрөгүнүн, жөнөкөйлүгүнүн бир белгиси болуш керек. Дагы бир суроодо, азыр сюрприз болсо өзү билбесе келип алып урушпайбы анан? Ия, ошодон биз да коркуп атабыз. Биз дагы башында ошону ойлоп анан болсо, албетте биздин атакебиз өтө түшүнүктүү инсан, өтө түшүнүктүү киши. Биз ошонун кеңпейлдигине салып атабыз, кудай буюрса түшүнөт. Келиңиздер анда баарыбыз биргеликте куттуктап коелу, камераны карап туруп. Ата туулган күн кут болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, жанында отурган апа Алы Туткучевдин апасы Сабира апа. Сабира апа, Бишкекке кош келипсиз. Атайын Таластан бүгүн балаңыздын туулган күнү деп келген экенсиз. Бала күндөн эле ошо балдарым бар эле туулган күндү өткөрчү эмес. Туулган күндө ушул куттуктап гана эме болуп койчусу, туулган күндө эме болбогула деп. Туулган күнү болгон убакта телефонду өчүрүп да коет. Болду, эртең менен эрте турсак телефонго жазыптыр, тиги алыстагы бир туугандары, айылда бир туугандары баары каалоо тилектерин жазып айтып атат. Анан мен да ошентип каалоо тилек айтып койсом, кайта өзү апа, мен жөн эле төрөлүп калгам, ошо мени төрөгөн сизге рахмат, биздин азап тозообузга чыдап бизди ушундай киши кылган сизге рахмат деп кайта мага рахмат айтып эме болуп калдыңчы. Ушул бул балдарым деле, кыздарым деле туулган күндү өткөргөндө эме болбойт, жөн гана белгилеп гана эме болуп коебуз, куттуктап коебуз, болду ошо. Белгиленген убакыт келип кечээнин күнөөкөрү Алы Туткучев өзүнүн досу Дастанчы Өмүрзак Кайыпов менен бирге кирип келди. Аны залдагылар ордунан туруп куттуктап тосуп алышты. Таң кала түшкөн акын баарыңар калпыча экенсиңер деп тамашалап күлүп жылуу кабыл алды. Ата журт сүйлөдү, тага журт сүйлөдү. Азыр бир жакшынакай биздин бөлөлөрдүн куттуктоосу болгон жатат.
халкынын өмүрлүү бол, бактылуу бол, ден соолугуң бекем болсун. Ушул балдарыңа дайыма ата болуп, акыл айтып, аман бол. Балдарың менен сыймыктан баятан бери баягы чоң атаңдын айткан сөзү бар, баа жалгыздан жалгыз элек. Мына Кудайга шүгүр, бир тогуз жаманды бергенине шүгүр, Кудайдан Кудайга кайрымден жагып калдым деп айтчу эле. Ошол сөздү эстеп алып, Кудайга шүгүр деп өзүм менен өзүм сыймыктан эмне деп сүйлөрүн да мен айтырмын экен. Бактылуу бол, өмүрлүү бол. Рахмат ушул балдарга, Кудай силерге да өмүр берсин, айланайын. Бүгүн апа сиздин да майрамыңыз, бул бир гана атабыз болсо мындан да сонун болмок, бирок сиз кубаныңыз, сиз сүйүнүңүз, узак жашаңыз. Апа, бул сиздин да майрамыңыз, атаңыз сиз чоң мээрим орнотуңуз, бүгүн сизде жылмайып сүйүнүңүз, кубанышка бөлөнүп жөн жалыңыз. Белгилей кетсек, Алы Туткучев өмүрүндө биринчи жолу туулган күнүн өткөрдү. Акынды капыстан куттуктап, жакшы маанай тартуулоо идеясы жубайы Жазгүл Жаманкулувага таандык. Туткучевди көндүрүп, эптеп алып келүү тапшырмасы дастанчы Өмүрзак Кайыповго тапшырылган. Ал кайненемдин тоюна барып, конок болуп олтуруп бер деп алдап, чакырып келген. Алы мырзанын ушу улуу күнүн мына капыстан белек кылып беребиз деген идея ошол Жазгүл тарабынан айтылды мага. Анан эми сиз кечиресиз, бирок биз сизди калпычы кылгыбыз келип турат. Алыга эч нерсе айтпай, эмнени айтасыз өзүңүз билиңиз. Ал сиздин ишиңиз, бирок бизге алып келип берсеңиз жакшы болот эле. Биз сизди ылайык көрүп атабыз деп суранды. Мен өзү калпка көп жакын эмесмин. Эми бул мактаныч катары болуп калбасын, калп айта албайм деген сөз да. Бирок мен макул болдум. Бир нерсе ойлоп табармын деп. А калпты ойлоп табыш өзүнчө маселе болду. Ал калпым мындай болду. Мен көп айта берем. Менин кайненем жакшы деп анан келинчегим капа болбойт да. Келинчегим капа болбойт, анткени келинчегимдин апасы. Мен кайненемди өзүмдүн келинчегимден жакшы көрөм, мыкты адам деп дайыма айтам да. Ал киши чынында эле мыкты да. Алы да көп маалымат билет эле мен кайненем тууралуу. Анан ушуга ишенет деп туруп, анан Кудай өзүн кечир деп туруп. Мен кайненемдин юбилейи. Ал киши тогуз уул кыздын ата энеси, тогуз уул кыздын ата энеси. Анан ошол уул кыздар юбилейин өткөзүп беребиз деп атат. Чакырып берүү менин мойнума артылган. Барып ырда берүү эмес, тетиринче 2-3 саат конок болуп отуруп берүүңөрдү. Мен апамдын жанында отуруп берүүңөрдү суранган. Эгер менин кадырым сыйласаң барып бергенин мен суранат элем десем, бул андай улуу нерселерге такыр каршы болбосун, тетиринче жок деп жооп бербесин мен билем. Ошол себептен макул болдум. Майрамдык кече каалуу тилектерден тышкары белектерге да бай болду. Акындын өкүл балдары белек тандоо кыйынга турганын, жыйынтыгында акын өз бөлмөсүндө чыгармачылык эргүү алуусу үчүн булгаардан жасалган отургуч белеки беришти. Ата, өкүл балдарынын атынан өзгөчө белегибиз бар. Негизи сизди белек менен чындап таң калтыра албайбыз да. Сизге берчи белектин баары берилген. Мамлекеттик сыйлыктардын баары берилип атат. Казак кыргыз белек кылып атат. Жада калса көчмөндөрдүн алдын каргымагы сиздики болду, эми биз билбейм эмне кылабыз да. Ата, бир жылкы белек кылайын дедик. Жылкы биз үчүн бир оор болуш мүмкүн эмес. Бирок сиздин өзүңүздүн жылкыларыңыздын жанында биздин жылкы окшошпой калчу да экен. Эр токумдун бир сонунун белек кылайын дедик, ал да болбой калчу экен. Ары карап, бери карап, өткөндө сиздин кабинетиңизге үйгө барганда бир байкап калдык. Бир нерсе жетпейт экен, ошон үчүн сизге өзгөчө жылкы белек кылууну чечтик. Эми Аткадыле бою минбетиби, комуз мененчи, биздин деле аргымакты бир сыйлап, менин коюңуз эми бери, отуруп коюңузчу. Ал эми акындын жубайы Жазгүл Жаманкулова жолдошуна арналган чакан тасма көрсөттү. Анда Алы Туткучевдин өмүр баяны, мекенине, үй бүлөсүнө болгон сүйүүсү жана атасына болгон кусалыгы чагылдырылган. Сен мыкты атасың. Бүгүн аталар тууралуу айткым келди. Мен Таласка, Манаска келин болуп түшкөн жылдардан бери өтө көп нерсени таптым.
көп нерсени үйрөндүм. Бирок бир утта мешендеп болбой турган бир учум бар. Ал атанын жоктугу. Мен өзүмдүн атамды абдан жакшы көрөм. Кыздар ар дайым аталарын жакшы көрүшөт. Ошол себеп келин болуп барган жеримден да атанын жоктугу мага аябай билинет. Мен ал кишини көрбөй калдым. Ата деп сыйлай алган жокмун, чай бере албай калдым. Ал адам ушунчалык чыгармачыл инсан болгон үчүн мага окшош дүйнөгө батпаган чыгармачыл келинин сөзсүз түшүнбөп, сөзсүз колдомок. Мен да келип ушул адамдын алдында өтө карыздар сыяктуумун. Мен ал адамдын жөнөкөй, бирок улуу бир дүйнө сыйган жай дүйнөсүн башкача ачып бергим келип жүрөт. Ар бир адам жашоого бир таршоо менен келерин эстесем, демек мен жазыш үчүн келгем. Алы алтыным, секетим, анан атым мен, жаным. Туулган күнүң менен, туулган күнүң кут болуп, өмүр жашың узун болуп, ден соолугуң бекем болуп, эл журтуң менен, ондай балдарың менен, үй бүлөң менен бактылуу бол. Жакшылыктарды каалайм. Эл жакшы көрсө, биз андан да жакшы көрөбүз сени. Эң жакшы көргөн алтыным, секетим. Туулган күнүң менен. Эми мен 35 толупмун быйыл Куда кааласа. 35 жашка чыкканга чейин өмүрүмдө бир да жолу туулган күн тосуп көргөн эмесмин. Жакпайт мага. Төрөлүп калыптырмын. Ну и что? Төрөлгөн менин эмес. Төрөгөн апамдын майрамы да. Апамды куттуктачумун. Анан телефонумду өчүрүп салып бир жака кетип калчумун. Ат минип бастырып кетип калчумун. Анан бу жолкусунда дагы Өмүр Узакбайке, кайненемдин туулган күнү болуп атты эле, сени аябай жакшы көрөт эле, ошол жака келип отуруп конок болуп кетчи десе, сүйүнүп алганын кантейин, как раз ошол күнү үйгө эч ким келбей калат экен, мен кетип калат экен, бош эмесмин деп коет экен деп. Анан келгенче эмне жөнүн дырдайм, кайненеңиз кандай киши эле, аты ким эле, канча баласы бар эле деп келгенче сурап келгенимди кантейин. Кирип келсем, башталып калган турбайбы десем баштал эле азыр биз менен баштайт деп койду. Курткамды чечип кирсем жок дегенде отура турган мес табысты кирип алып издебей дайындап албайсызбы биринчи десем эй кирсек эле табабыз деп койду. Кирип барсам кан айтамат экен, кан айтамат окшойт го берди деп койдум. Машинанын дальний фарасын тиктегендей болуп көзүм тумандай эчтеке көргөн жокмун. Да карасам баары колчап атса апасын ошо ушундай куттуктап аткан го дегем. Анан эле эң түрдө апамды көрүп калып, апамды таанып же кайра чыгып кете албай, же нары кирип аралап баса албай, эчтеке түшүнө албай. Бир болбогон эле биртке секунд эле болду болуш керек, бирок мага аябай узак көп убакытка чейин туруп калгандай эле сезилди. Мен моюн берчү эмес элем, бирок өкүл балдарым күчтүү экен. Что-то баш ийдирип койду окшойт. Кантип барып эле төрдө отуруп калганымды өзүм деле сезбей билбей калдым. Рахмат ушуларга. Сиз келердин алдын өкүл балдарыңыз аябай кооптонуп жатты эле. Эми өкүл атабыз келгенде бизди тилдебесе болду деп. Эми тилдебейсизби? Жок, эми апам жок болсо, бир туугандарым жок болсо, кайын журтум жок болсо, жалаң гана балдар болсо балким урушмакмын. Анан эми апамдар дагы ошол жерге баш ийип олтуруп берип аткандан кийин мен каякка качам. Чоң рахмат сизге, туулган күнүңүз менен да бир жолу. Өмүрүндө биринчи жолу туулган күнүн өткөргөн акын өкүл балдарынын күтүүсүз белегине ыраазы болду. Эң башкысы ал жакындарынын курчоосунда 35 жашын бирге тосуп жатканына маңдайы жарыла, сүйүнүп турганы байкалды.